Салам баарыңыздарга! Бүгүн мен сиздерге 1+1 акциясын жарыялаймын. Кимде ким бир айлык англис тили курсун сатып алса, экинчи айды белекке беремин. Только бүгүн, 22-ноябрь күнү, сиздер жаңы жылга карата ушундай акция жарыялап атамын. Бир айлык курсту сатып алсаңыздар, экинчи айды белекке алсаңыздар болот. Андыктан шашылыңыздар, орундар чектелүү. Телефон номерди экранда калтырамын, ошол жака жазып айтсаңыздар болот WhatsApp аркылуу: «Мен бир айлык курска жазыламын 1+1 акциясы боюнча», — деп төлөмдү жасап кошулсаңыздар болот. Сиздер экинчи ай белекке автоматом окуйсуздар. Курс болсо онлайн түрүндө болот. Сиз кайсы жерде болбоңуз, Европада болосузбу, Америкада, Канада, Россияда болосузбу, айырмасы жок. Кыргызстанда болосузбу, айылдабы, шаардабы, айырмасы жок. Кайсы жерде болбосоңуз деле, үйдө отуруп, бош убактыңызда окусаңыз болот. Жекече окуу болот. Жекече окуу болгондо, билесиздер, курс бул жана мен күчтүү методдун негизинде өтөмүн. Бирок күчтүү метод болгону менен мен оңой жана бат, кыска убакыттын ичинде үйрөнсөңүздөр болот. Анан кийин азыркы учурда көптөгөн окуучуларым чет өлкөдө окуп, иштеп жатышат. Менде көбүнчөсү 30 жаштан өткөн адамдар аябай көп окушат. Жана азыркы учурда ошол чет өлкөдө не только билимин гана өстүрбөстөн, азыркы учурда финансылык жактан дагы өсүшкөн, адамдык жактан дагы аябай катуу өсүшкөн. Ушунчалык өзүм дагы суктанамын аларга. Андыктан сиздерди да чакырат элемин. Ал эми жаштар болсо азыраак, бул жаштардын минусу деп ойлоймун. Азыркы ошол көп адамдар айтат, 40-50 жаштан өткөн адамдар: «Жаштык кезимде англис тилин оку десе окубаган экенмин, мына эми башыма келип атат». Эми азыр болсо аябай жаш өткөн сайын аябай акырын принимать этип каласың да бир информацияларды, бат түшүнгөнгө болбойт же болбосо бат унутуп каласың. Ушундай минустары бар. Ошон үчүн жаштарга айтат элем: если келечегиңиздерге инвестиция кылайын десеңиздер, сөзсүз түрдө жаштар дагы окуңуздар деп айтат элем. Эгер азыркы учурда, билип атасыздар, эки адамдын бири чет өлкөдө окуп, иштеп жатат. Бизде дагы аябай көптөгөн адамдар кетти окуп, байкелерибиз, аябай көптөгөн адамдар байкелерибиз кетишти, трак айдашат азыркы учурда, 40-50 жаштан өткөн. Бирок тил жактан кыйналса деле, бирок тырышып үйрөнүп, азыркы учурда сонун результаттарды жаратып атат. Мен ар бири үчүн сүйүнөмүн. Кыздарыбыз дагы аябай көптөгөн өлкөлөргө кетти. Вот акыркы учурда дагы вот Германияга кеткендер, Италия, Европа өлкөлөрүнө кеткендер аябай көп болду. Америкадан жүргөндөр аябай көп, Канадага кеткендер көп. Анан ошол жака тилди үйрөнбөй барып алып жазгандар андан дагы көп да: «Эже, мен тил билбей келип алдым эле, азыр тилден кыйналып атам», — деп. «Эже, мага срочно тил үйрөтпөсөңүз болбойт», — деп 2-3 саатты, даже 2-3 саатымды сатып алып окугандар дагы бар да. Ошондуктан кимде ким англис тилин үйрөнөйүн деп жаткан болсо, бүгүнкү курсту сөзсүз түрдө сатып алыңыздар. Бир айлык курстун баасы болсо 5000 сом. Мына ошол 5000 сомго сиздер 2 ай бою окусаңыздар болот. Андыктан күтөм, баарыңыздарга ийгилик, орундар болсо чектелүү.